Махлуктардын ичинен, жаралгандардын ичинен эң абзел махлук Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Биринчи орунда Алла, андан кийин эле Алла Таала Халик. Эч бир мисал берилбейт, эч бир салыштырылбайт, эзелтен бар, түбөлүккө кала турган, эч кимге муктаж болбогон, жападан жалгыз Алла Таала, эч бир айбы жок болгон. Бирок махлуктардын ичинен Алладан кийинки эле деңгээлде бул Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Махлуктардын эң абзели пайгамбарыбыз деп ыйман келтиребиз. Себеби буну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү айткан. Дарамида, Мишкатта келген хадис. Кала наби саллаллаху алейхи вассалам: «Ана каидул мурсалин вала фахра». Мен бүткүл пайгамбарлардын жетекчисимин, мен буга мактанбаймын дейт. Яғни пайгамбар алейхисалату вассалам өзүнүн макамын айтып койду мактанбастан, кичипейилдүүлүк менен. Мен бүткүл пайгамбарлардын мен несимин дейт, бүткүл пайгамбарлардын жетекчисимин дейт, эң алдыдагы адам. Яғни бул эмне деген сөз? Эмне үчүн пайгамбарлардын эң мыктысы пайгамбарыбыз болсо, бүткүл адамдардын мыктысы болуп калат? Себеби бүткүл махлуктардын ичинен эң шарапаттуу бул адам баласы. Адам балдардын ичинен эң мыктылар бул сахабалар. Сахабалардын ичинен эң мыктылар, сахабалардан дагы мыктылар булар пайгамбарлар. А пайгамбарлардын баарынан эң мыктысы Мухаммад алейхисалам айтып атат, мен алардын жетекчисимин деп атат да. Демек, махлуктардын, жаралгандардын ичинен эң мыкты бул Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам болот. Себеби келимеде эле караңыз: ла илаха иллаллах Мухаммадур расулуллах. Алла өзүнүн атынан алдына чогуу Мухаммад алейхисалам өзүнүн пендесинин атын коюп койгон да, махлуктун атын коюп койгон. Пайгамбарыбыздын кандай деңгээлде экендигини түшүнсөк болот. Бешинчи адеп.